Бирөө суроо бериптир: бул жаннатта эркек мусулмандарга хур кыздар болот экен, бул мусулман аялдарга эмне болот жаннатта деп. А мага жообун жаздым эми. Альхамдулилла, ошол хур кыздардын ханышасы болуп кетет, эң эле сулуусу ушу болот, ушундай ушундай деп бирнекелерди айттым да. Бирок ушундай жооп келип атты: сен ояка өзү барасыңбы, жокпу? Сен ошого бара тургандардансың, кимдерденсиң? Сен ояка даяр болгондой. Бирөө Москваны сурайт: Москвага барганда ушундай метро каякта, Останкино каякта, анан Арбат каякта деп. О, Москвага барсаң сура, барбасаң сурап эмне кыласың аны? Ошосуңарындай эле бул жаннатта суулары кандай болот, кыздар кандай болот, балдар кандай болот деп сурайт экен. А бирөөгө айтыптыр: э, таксырым, жаннатка барың. Жаннатта эмне бар? А жаннатта ушундай суулар бар, жаннатта кыздар бар, сулуу кыздар бар десе, чын айтып атасыңбы? Сага ишенип, мен эч жаман иштерди кылбай койсом, күнүгө кыздар менен жүрөт экен. Анан аяка барып дагы болбой калса, бияктан дагы болбой калса, анда эмне кылам мен? Чын айтасыңбы деп. А чын айтам, касам ичип айтам деп, анан бирөөнү зорго ишендиргенде.